Башындар, уйлар жетпей калган. Сиздердин назарыңыздарда бука. Бул буканын баасы билесиздерби канча турат? 190 000 сом. Бул буканын жашы 4 жашта. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Каналга катталганды унутпайбыз. Жүр, доске. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта букалардын менмин дегени. Охо, букалардын бири. Баасы канча болду? 172 000 сомго сатылган сонун болгон бука. Охо дей турган бука болгондо дагы, караңыздарчы, бул букалар эртең менен эрте туруп тренировка кылат, тоодон тоого чыгып секирет жана бодибилдинг качкис букалар мына ушул жерден таба аласыздар. Биз бүгүн Ош шаарындагы мал базардагы Учкун мал базарында турабыз. Өзүңөр көрүп тургандай эле, бул жерде жалаң качок, бодибилдинг букаларды бир жерден, ушул жерден таба аласыздар. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Так, достор, салам алейкум. Караңыздар, Учкун мал базарындабыз. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Мол буканы караңыздарчы. Ага, канча сатасыз? 100 000. Мол тренировка кылган бул бука, караңыздар. 100 000 сом. Мойнуна толуп, жаш канчада? Жашы 1,5 жаш, 100 000 сомдук сонун болгон бука. Караңыздарчы. Өтө сонун. Охо, бул букалар, туугандар, только тренировка кылган, качка берген букаларына Учкун мал базарында экен бүгүн. Өтө көргөндөй эле. Ака, качпа, качпа. Салам алейкум, качпаңыз. Келиңчи. Бул кайда кетип атат? Качпаңыз. Кайда атат? 110 000. Өтө жоош го букаңыз. Жаш канчада? 2 жаш болуп калыптыр, 110 000 сом. Караңыздарчы. Охо. Мага окшош аябай жоош экен бул букачы. 110 000. Ой, мына караңыздарчы, бул эмне? Кимдин? Бул кимдиники? А? Бул кимден? Сенби? Келиңизчи, жүрүңүз, апа. Жашы канча? Жашы канча? 2 тиш. 2 тиш. 150 000 сом. Дедиңизби? Канча баасы? 100 000 сом. 2 тиш, 100 000 сом. Караңыздарчы, туугандар. О, кандай экен, э? Семиз экен, өтө сонун экен. Караңыздарчы. Бул Учкун мал базарынан сиздер издеген, каалаган кайсыл объемда болсо да 5, 5ке 5, 5ке 5. 10го 10 болгон сонун болгон букалар мына ушул жерде экен. Азыр биз сиздерге бул жактан, өзүңүздөр көргөндөй эле, туугандар. Охо, мына бул букада маанайы жок жатат го. Эмне болуп экен буга? Кимден бул бука? Сизденби? Канча экен баасы? 100 000. Бул бука 100 000 сом экен, караңыздар. Эттүү бука, өңү түсү өтө сонун экен, э? Ала ала, жоголуп кетсе сразу табат экен. Бул охо. Охо. Бул жакта, туугандар, караңыздар. Биз сиздерге азыр малдардын бааларын билип бергенге аракет кылалы. Мобул жерде жаңы төрөлгөн 1-2 айлык топтогу менен уй келиптир сатуугачы. Канча атасыздар? Шеф? 130 000 атасыз. Сиз канчага сурап атасыз? 100 000ге сурап атасыз. Каякта кетти? 130 000 деп атат экен агабыз. 110 000ге сурап атат. Торпок эркекпи? Эркек торпок, үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Ана, караңыздар. Уй дагы сонун экен, а, жооп жоош, а? Төртөө тең иштейт да, э? Төртөө тең иштейт, биринен айран чыгат, биринен кирди чыгат. Карасаңдар, төртөө тең иштейт экен. Өтө сонун. Төрт эмчектүү. Төртөө тең. Ама абалы жакшы экен, өтө сонун экен. Көлөмү 5ке 5 десек болот. О, о. Бул кудайым төртөө экен, ургач экен. Бул канчанчы баласы? Качпаңыз. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы, э? Бул жак. Канча жашта уюңуз? Бул төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы бул, а? Уюңуз канча жашта? Чөлдө. Көп турган да мынау. Турган, а? Агып калыптырбы ысыкта? Сүтү 15 литр. 15 литр сүт берет, а? Баасын канча деп атасыз? 120 000. Топо ургач экен. Төрттү төрт. Бир касы. 15 литр сүт берет, а? Келчи. Сүтү ана. Шабылдап кран. Мына, туугандар, кран бул жагычы. Шап эле ачкыч таштасаңдар эле фью этип эле агат экен. Челекти койсоң, өзү эле сабайсы, өзү агып түшүп калат, а? Ана, туугандар, 15 литр сүт берет дедиңизби? Бир челек ала келбептин да. Ичип кое бер, ичип кое бер. А, мына карасаңдар, төртөө тең салып көрөбүз азыр. Төртөө тең иштейт экен. Мына, туугандар, караңызчы. Охо, төрт эмчекти уйго. Караңызчы, өтө сонун аппакай сүттү. Баасына бир айтып коюңуз. 120 000. Байланыш номерин кошсаңыз болот. Телефон иштетпейсиз. Ага, азыр сосын берип калдыңыздар, тааныгандар болсо, байланыш номерин комментарийге жазып коюңуздар. Э, ага? Ооба. Жакшы. Баасын айтып коюңуз. 110 000 сом. Бул канча жашта? 3 тууган. Эркек экен торпок, а? Торпок Торпогу эркек торпок, караңыздар. Эти деле орто. 120 000 сом дедиңиз, да? 110 000 сом, мына, туугандар. 110 000 сом. Так, үчтү тууп тур. Э, төртөөнөн тең чыгабы? Иштейт, а, төртөөнөн тең, а? Төртөөнөн тең мамактары жайында, кармаганга удобный экен, өтө сонун. А? Кармаганга удобный да. Мына, туугандар, 110 000 сом. Байланыш номериңизди айтып койсоңуз болот. 0551 07 47. 07 47 47. Агабызды Учкун мал базарынан таап аласыздар. Уй өтө сонун экен, өңү түсү да, кара түсү да жакшы экен. Э, мына жакта эми крастар. Кел, досум. Качпа, э, качпа, качпа. Торпа кетти, торпок. Я торпа кетти. Эй, торпок качат. Эй, уялба. Не, уурдап келдиңби? Өзүңкү? Ма кармаганда, уялба. Торпогу ургач экен, а? А, эркек экен, а? Канча деп атасың? 110 000 сом. Сом. Төртөөнөн тең сүт чыгабы? Э, буяктасы. Төрт эмчеги тең сонун экен. Эмчектери узун узун, карманга удобный экен, туугандар. Так что алсаңыздар, мазза кылып. Канча литр сүт берет? 5 литр сүт берет. Эмне уялып атасың? А? Камера açık. Камера түшкөн эмессиң, мына түштүң уже. Уялба. Эртең подружкаларың, досторуң жөнөтөт. Кызат болот. Баасын айтып кой дагы. 110 000 сом. Канча сурашты? 102 бербеди. Молодец. Уялбай. Мына, туугандар, ушундай уялган акаларыбыз бар. Бул жакта бул сиз дагы уяласызбы? Эмне эле жалаң эле уялгандар, качкандар келип алган бул мал базарга. Баасын айтып коюңуз, канча болуп атат баасы? 105 000. Канчанчы мына баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Баласы ургачы. 105 000 сом. Мамактар иштейби көп деп? Жакшы иштейт экен, баары тең. Жайында экен, бирөө кичинерээк экен сал. Баасын уктуңуздар, э, туугандар. Бул жерде. Охо. Сиз дагы уялып качасызбы? Сиз качпайсыз, уялбайсыз, э? Мына Учкун мал базардагы уялбаган, качпаган акалардын бири. Э? Канча деп атасыз баасын? Баасы 100 000 сом. Канчаны төрөдү? Беш ону төрөт. Баласы эркек, ургачы? Эркек. Сиз мага окшоп жүрөт экенсиз, карап көрөт экенсиз. Канча сүт берет? 10 литр сүт берет. Тарткын эмчектери. Кичине жылып тур. Ма, кетсең. 10 литр. 10 литр сүт берет экен, туугандар, караңыздар. Эмчектери узун узун, пальчик пальчик болуп турат экен, карасаңыздар, тырс болуп турат, вообще тырс болуп турат э. Могул жерде окодон чыгасыз буюрса. Так, биз могул жерде дагы бир жакшы бир мына кумажылдын мындай породасы башкача экен, мындай узун мүйүздөрү мондай ийилген, экөө бири бирине окшоп турат. Азыр агабыздан сурайбыз, канча дейт баасы, айтабы, айтпайбы? Айтасыз э баасын э? Ассалому алейкум. Кел бул жактан. Ага, мына жок, сизди тартпайт. Баасын айтып коюңуз, жаштары канчада? Катты сары. Үчөөнү тууган. Бул 5те тууган. Баасы барбы? Кайсынысы 95? Туугандар, мына сарысы 95 000 сом дейт. Беркиниси мынау 105 000 сом. Үчтөн тууптур. Андар кайсыда? Булар азыр пока бойдокпу? Туугандар, пока бул экөө бойдок экен. 90 000 деп атат э. Мантыны 105 000 деп атат. Могул жерде ала ула энчик ала турган сом болгон кунажын бар экен. Сиздики бозбу? Боз да экен, туугандар, караңыздар. Буну энчиге алсаңыздар жакшы болот. Өзүңөр көргөндөй ала түстө, энчиге берсеңиздер өтө сонун болот экен. Жашы канчада? Ала 1 жаш. 1 жаштасызбы? Уялбаңыз, кетип. Өзүңүздүкү го, эмнеге уяласыз? 1 жашта экен. Канча деп атасыз баасын? 65 деп атам. 65 000 сом. Мына ушул номериңизди айтып койсоңуз эми жакшы болот эле. Э, номерин айтпай да. Айта бериңиз да, мынаны энчиликке алат да, караңызчы, өтө сонун экен э. Көрүнүшү да. Айта бериңиз. 0501 01 01 21 21 18. 18. Кой, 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 кой. Туугандар. Мал абасы сыйкында дейт го. Өтө жакшы сойлардын бири экен. Боюнда дагы бар экен. Бул жерде басыңачы, көрөлү. Качпайт экенсиз, а? Эмне качат? Эмнеден качасыз? Уурдап келген жоксуз. Мал өзүңүздүкү, туурабы? Эмнеден Ооба да. качабыз? Мал жөнүндө айтыңызчы, бул канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласыбы? Жок, 6 литр сүт береби? Тиши кандай тиши? Тиши. Эки тиш. 16 жашар кыз экен да, баласы. А? 16 жашар кыз. Мына. Тартпап кач экен, а? Тырпа ургачы. Энчиге алып, саап иче турган жаш экен, а? Сонун экен. Канча деп атасыз баасын? 80. 80 000 сом атасыз, а? Базарда канча барды? 70. 80 000 деп атат экен баасы. Мына, туугандар. Так. Бул жерде бул агабызды тарттык биз. Кайсы жакта? Мынау ал, беркеңе. Баягы мал базарда эң малдарды арзан алып кымбат саткан ушу киши да. Эң арзан алып кымбат саткан. Ака. Качты. Караңыздарчы, могул негедир алыстан караганда элечи өңдүү, мына узун бойлуу. Бул төрөгөн баба канча төрөдү? Балдар каякта? Эмне, бойдок калдыбы быйыл? Үйдөн чыгарбадыңызбы? Быйыл жесир калыптыр. Жесир? Балдары чоңоюп, турмушка чыккан чыгып, аял алган аял алып, бөлүнүп кетти, өзү Өзү алды. Анан муну дагы сатайын дедиңиз. Азыр ичинде баласы бар жокпу? Бозу боз, кызсызбы? Эми кызса керек. Качса керек, а азыр билинбейт да. Ыштаны жок да мунун. Ыштаны жок дең, а? Канчада отасыз? 100 кем. 100 000 кеми бар, а? Мынаны тартчы жакшылап. Караңыздар, 100 000 кеми бар экен. Жакшы сонун. Көрүнүштөрү да өтө сонун экен. Мындай узун бойлуу, узун буттары да узун, мүйүздөрү да карасаңыздар. Так что бирөө менен сүзүшөм десе, зыңкылдап да кайыпташагы да экен, а? Бул жакты алдык. Чоң экен мына үйдө чыккан. Бул баласы каякта? Баласы жок. Азыр бул не, бозу, боз эмеспи? Билбейсиз, э? Канча деп атасыз? 50 000. Канчаны төрөгөн? Бешти төрөптүр, 50 000 сом экен. Жакшы, сонун. Сонда охо, биз сиздерге азыр жакшы жакшы кандайсың? Ошол. Молодец. Канча болуп атат буюм? 80 кеми. 80 000 кеми бар, э? Баласы ургач экен, э? Баласы ургач экен. Туугандар. Сүттү дагы жакшы бергиде экен. 80 000 кеми бар дейт. Ассаламу алейкум. Кандай? Амансызбы? А, алып барбы булар, а? Кандайсыздар? Жаштар, амансыздарбы? Суроолор боюнча келип атабыз. Базардагы эң эле мындай кымбат алып туруп, арзан алып туруп, кымбат саткан сиздерби? Азыр ошо айтып атышат, биз ошого келип сиздерди тарткан. Ким, кайсы бириңиздер? Ака, кепканы артта кийиңиз, мүмкүн болушунча бетти көрсөтүңүз. Туугандар, ассаламу алейкум. Учкун мал базарындагы дыйкандардан арзан алып туруп, кымбат саткан агаларыбыздын биринде турабыз. Бул албетте тамаша. Агаларыбыз мал базарга алып келиптир. Бул кымбатын экен, а? Биринчиси окшойт походу, э? Биринчиси. Караңыздарчы, өтө сонун болгон. Эркек ургачыбы? Эркек экен. Канча деп атасыз баасын? Баасы канча болду? 60 000 деп атасыз, э? Мына тура, атыңыз ким болот? Дайым эле бала базарга чыгып каласыз, бүгүнкү чыгып. Дайым эле чыгып. Базардын чемпиону. Чемпион базарда. Чемпионбу? Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Дамы и господа и леди, джентльмены. Перед вами Ош шаарындагы Учкун мал базардагы малдарды арзан алып кымбат саткан аты ким эле? Ибрагим Паша. Мына бир ушундай мал базарга келсек, агалар ушинтип качып киришет. Мына, туугандар, ушундай. Бул албетте тамаша. Бул албетте тамаша. Бул жакта. Келчи, бул жакта көрөлү. Ал жакта бишкекский торпоктор бар. Бишкекский торпоктор бар экен, а? Бул жакта агабыз чакырып атат, көрөлүчү эмне дейт экен. Берип ошентип. Таш көрбөйсүңбү? Болду, ака. Дайым. Атышы, жапты. Так, бул баш тартпадыкпы силердикин, а? Жигиттер, ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? Бул баласы экен, а? Экөө тең. Эки эркек экен, а? Торпоктору. Канча деп атасыңар? 100дөн доттан бар. 100 000 сомдон, а? Бул так, жаштары канчадан уйлар? Бул эки тууган. Бул эки тууган, бул бир тууган, а? Мына кандай? 100 000 сомдон деп атат экен. Кемдери бар. Учкун мал базарда жүрөбүз, өзүңөр көргөндөй эле. Биз азыр бишкекский породадагы торпокторду тартып берген аракет кылалы, а? Бир көрөлү, а? Өзүңүздөр көргөндөй эле, көзгө жагымдуу мал базардагы малдарды арзан алып кымбат саткан ака, качпаңыз бу жака. Ана качып келет да ушинтип элечи. Майлы, бул агабыз, качпаңыз. Канча болуп атат баасы? Баасы, ака? 110 000 деп атат. 110 000. Канчанчы баласы? Канчанчы баласы? Бешинчи баласы. 110 000 сом дейт, тартпа дейт. Не ала баары тең малдарды басыңчы. Эмне болуп атат билбейм. Баары тең эмне малдарды биз айтып өткөндөй эле, бишкекский породадагы торпокторду тарталы деп келдик эле, мына келдик. Бишкекский ала тоо, э? Чыккыла. Чык, агай. Чык, доска, бер төмөн кармап. Ангус дагы барбы, э, бул жакта? Охо. Симментал. Симментал кайсылар? Мына сары ала. Ангус, симментал. Торпоктор дейт. Мына, туугандар, мына ушул жерде кыйкыра турган жер экен, караңыздарчы. Охо деп кыйкыра турган жер мына ушул жерде экен. Бул торпоктор бишкекский порода, Бишкектен келген, Ошко мейман болуп келген торпоктор. Айта бериңиз, ака. Бийигирээк туруңуз, могул жака түшүп да көрсөтсөңүз болот. Телефон номериңен берейин. Номеринден бери айтыңыз. Бул сонун экен го, а? Симментал порода. Бул сметана. Сметана дейби. Мына, туугандар, бул мына торпокту бери жака кылыңыз. Мынау кел, кел, мондай болуп туруп. Могул караңыздар, могул торпок көрүнүп атабы? Сметана породада. Мына ангус. Сметана. А, мына ангуспу? Бул ангустар башкача болот экен, а? Бул ангус. Туугандар, караңыздарчы, ангустун эти башкача болот дейчү да го. Мраморный болот, а? Мына, туугандар, сиздер мраморный көш жейсиздер го. Мына эт жейсиздер го, мына ушул ангус. Булар чоңойсо, булар око болот, а? Өлө, дагы кандай породалар бар? Алато, швиц, симментал. Алато гана. Ой, алато. Мына Охо келди. Караңыздар. Алато породасы. Булардын баалары эми айтыңыз. Ангустун баасы канча? Жашы мына 1 жашпы? 2 айлык. 2 айлык. 2 айлык. Бул ангус канча? 40 000. 40 000. Мынау алатоочу? 28. 28 000. Бул 2 ай буга деле? 1 ай. 1 ай болду элек. 1 айда ушунча чоңоюп калышабы, э? Дагы кайсы порода? Мына кандай порода? Симментал. Симментал. Караңыздарчы, туугандар. Чайнап таштабайлы. Сметана породадагылар, симментал. Сметана да болбаңыздар анан кийин. Бунун баасы канча? 28. Бул 28 000 сом. Курсак ачып калган окшойт. Колдо берип атат го, сурап атат. Дагы кайсы түрдө бар? Ошо. Белый головка бар. Кана, белый головканы көрсөтчү. Шекеден турат. А, мынабу. Мына белый головка, туугандар, баягы баш ак болуп турат да, караңыздар. Анын баасы канча, белый головка? 28. 28 000. Сиз Бишкектен келдиңизби? Ооба. Агабыз Бишкектен келиптир, байкебиз. Караңыздар. Сатыла турган жер Кара Суу шаарында. А, сатыла турган точкаңыздар Кара шаарында, э? Сиздердин фирмаңызга барып, ошол жерден тартып бериш керек экен, анан кийин өтө сонун болот. Номерлерди айтайын. Номериңизди айтыңыз. Так жолу айтыңыз. 550 45 02 00. 0550 45 45 02 02 00. 00. Караңыздарчы, болду, болду. Экинчи номерди айтып берейин. Экинчи номерди айтыңыз. 0775 0775 93 93 28 28. 28 28. Эгерде, туугандар, сиздер өзгөчө болгон породадагы, Кыргызстандагы болгондой ангус, сметана, дагы эмне деген порода? Белый головка. Белый головка, дагы? Алато. Алато. Мына ушундай өзгөчөдөгү мындай чарбачылык кылам десеңиздер, мал чарбачылык, мына ушул агабызга кайрыласыздар. Бул агалар кызматта, номерлерин айтып өттүк. Айтып өткөндөй, каналга катталганды унутпаңыздар. Биз баарыңыздарды жакшы көрөбүз, биздин сүйүү баарыңыздарга чексиз.